Болот экен. 4-5 айдын торпогу алам, жөн эле алат экен. Аке, комсомолдун көк аты, чабылып жүргөн ат экен. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Жеңил баадагы улагы бар ат издегендерге ушул видеону таратып өтүңүздөр. Аттын ээси жанымда турат, чабылып жүргөн ат экен. Азыр маалыматын берели. Иним, аттын маалыматын берели. Ошо улакка даяр, ака, келип чабып көрүп ала беришет. Чабып көрүп ала берсин. Ооба. Даяр. Утулган, даяр. Буга чейин чабылып жүргөнбү? Ооба, буга чейин чабылып эле жүргөн. 3 жылдан бери бизде, көк азыкта. Улагы жакшыбы? Улагы жакшы, чабып көрүп ала беришет. Жашы канча? Жашы жазга 5 азыр. Айгыр салдыңарбы? Жок, бизге келгенден бери болду элек. Куу казыкта. Көк азыкта. Жакшы экен. Бою канча чыгат, иним? Боюн билбедим ака. Буту, колу, ден соолугу жакшыбы? Баардыгы сонун. Баасы канча? Баасы 290. 290. Чаап көрүп алсын, а? Ооба. Болду, иним, токтой тур, мен жакындан тартайын. Анан дагы маалыматын айтабыз. Маңдайы, төшү, туяктары, арт жактары. Бул жерде жанагы Баяман палбан чаап жүргөн экен. Түбү ак тооктон келген дедің, а? Ооба. Наркөйүздөн келген ат экен түбү. Ушул жерде Баяман чапкан экен, бир топ балдар чаап жүргөн ат экен. Кимге жакса, мына эртеге, бүрсү күнү 2-3 күндө катар улактар бар азыр эми. Ар бир айылда болуп атат го, ошол улактарга келип салып көрүп, чаап алсаңыздар болот экен. 4-5 айдын торпогу алам, жөн эле алат экен. Жакшы экен. Номурду айталы: +996. Азыр. Так, 77 менен. 777. 75. 75. 97 75. 97 75. WhatsApp прямой барбы? Бар. Кимге жаккан болсо, чалыңыздар. Мен тишин ачтыра экен. Тез атпы? Күлүкпү? Тезби мындай? Кыймыл аракети курчпу? Жакшы экен. Айлангандары жакшыбы? Жакшы экен. Бул аттын дареги Жалал Абад областы, Сузак району, Жалгыз Жаңгак айылы, Комсомол деген жерде.